Биринчи аялымдан эки кызым бар. Экинчи аялымдан бир уулум бар. Биринчи аялым азыр Питерде болсо керек. Өзү уроженец Кыргызстан, ол дагы. Ушул жерден алиги тополоң болгондо кетишпеген да, атамдын үйүн сатып кетишип берген. Экинчи аялым Уфада. Вот заводская, бир уулум бар унда. Все. А мына аялымдан уулум, эч кимим жок. 15 жыл ушу аялым менен кошо ушул жерде жашайбыз. Гараж даже меники эмес. Бир досумнуку бир. Ушу досум мага ушул жерде жашап, немени 200 сомдон төлөйбүз да айына гаражга. Ушу тамат да, мынелер тамат, еще как тамат. Ар жылы ремонт кылам да, кызым. А что делать? Бир кыз бар эле, ушу жакында кетти. Питерге кетип калды. Ал дагы 15 жыл болсо, 13 жыл жашады. Проблема хотя бы бир комнаталуу үй берсе, все. Проблема ушу. Эми мынау немем, пенсиям. Мына азыр 9 жыл пенсияга күйдүм да, 9 жыл. Ошо 9 жылды восстановить кылып бере алайсыңар. Вот 9 жылды восстановить кылсаңар, мен ушул гаражды сатып алат элем. Мына гаражды. Акча жок да, кайда. Маалда андай болгон эмес. Мен союз маалда иштедим. 40, 39 жыл. Водитель. Все, водитель. Росо автобаза, Кашкар-Шусак, ОС АТП дейт да, УТЭК АТПда иштеген. Азыр мына охранник. Ушул жерге. 2 күн болду. Айлыгы 6000. Бу кадар мынабу 2де иштедим. 102 маршрутта иштедим, 109да иштедим, таксомотордо иштедим, 105ке каттап жүрдүм. Арендада. Машинам болсо, мен гаражда жашайт белем. Арендада. Өзбекстанда айтсам го, кызым, алдым только. Алямын. Учетту сразу Кыргызстанга, Кара-Сууга койгон. Азыр эми ушул жерде азыр 15 жыл. Анан паспортум жоголуп кеткенден кийин. Жоголгондо бир жылга бергенде, короче, 44 жашыңда алсаң, 45те алмашат паспорт. Военный билет, трудовой книжкам, бар жогу мына ОМС-м көрүп атасың. ОМС азыр омалды, азыр башка ОМС, башка болуп калыптыр. Бизге башка ОМС берген да. Аны жөнөтсөм, форма 1 келет Өзбекстандан. Ошо форма 1 келгенден кийин, анан кийин мага паспорт беришет. Ошо ошого мен өзүмчө ойлоп атам, мен прокуратурага барышым керек. Потому что мен трудовой адам, я трудился действительно. Ошого прокуратурага барам, мен восстановить кылып бергиле, мен мынандай жашап атам. Ошо. Ада 9 жыл мына мен 58 жашымдан пенсияга чыгышым керек экен. Кече жакында мына Ош ТВдан берди, именно соц неме чыкты да, ошо социальный неме обеспечение. Если эркек киши 35 жыл трудовой стажы болсо, 58 жаштан чыгат экен пенсияга. Именно телевизордон уктум да ошону. Мен 60 жаш деп ойладым эле. 58 жаштан экен. Мына эми эсептесең, 9 жыл мен пенсияга күйгөнмүн. Бир тыйын албайм. Аялым ана баняда, кафеде иштейт, повар болуп. Эч ким издебейт. Эми мындай ойлосом, мен жашаган жеримди билишпейт олар. Каерде жашап жүрөт, неме болуп, барбы, тирүүбү, жокпу. Мен маалында ажырашып кеткен. Чоң кызым Наркоз экономический факультетин бүткен чоң кызым. Ондан кичиги, короче, медсестра бүткен, неме дейт, медучилище дейби, ошо эки кызым. А мына уулум 93-жылы төрөлгөн да, короче, 2000-жылы 7 жаш болот, 7 жашта кеткен да Уфага.